Бар, мисал кылсаң болот да. Мисалы үчүнчү, көпкөнчүлүк да. Ошону карапайым эмелерге, жетир жесирлерге жардам берсең, эмне аздык кылабы? Эй, азыр нанга жетпей жүргөнү бар. Күнүгө 100 сом табат, катын баласы мага 100 сом менен турбайт. Эй, чоңдор, 100 сом табат менен турбайт, 150 сом табат, ошо менен баккан балдар бар, эмелер бар, кишилер бар. Энеңди урайын, блядь, чоңдор, блядь, кудай наказать силерди. Чоңдор десем эле баарыңарга тийишип калбасын. Жанагы энеңи жегендерди айтып атам менчи, жеген кеткен, энеңди урайын. Эй, мага мээңер иштеткиле, энеңди урайын. Эркекчечи, катуу тийсе кечиргиле, бирокчу анан тинтип минтип да коркутам дебегиле. Коркпойм, эркекче, чын, Аллага шүгүр. Ассалам алейкум, кыргыздар! Мына, өзүңөр көргөндөй, жанагы бай байкелер ушул жерди мындай чувствовать этип, мындай баалап, ушул жерге баарыбыз эле барар жери ушул жер да. Ошону баалап, ошону билсе экен деп ойлоп атам да. Дагы эле эми барар жер бүт баары ушул жер да, кыргыз элим. Анан жанагы бай байкелер, мына ушул жердин баркын билгиле, колуңар келип атканда жардам берип алгыла. Азырчы баарыбыздын барар жерибиз ушул жер. Бул жер кай жер десем, мына атайын өзүбүздүн мына барар жерибиз, алакандай эле болгон кичинекей жер. Мына атайын ушундай эле жата турган жерибиз. Силер тиги хозяин жатам деп ойлобогула да. Ушул жерге барасың, ошо жакшы жагынан түшүнүп, азыр башыңар иштеп, башыңар ойлонуп аткан маалда кыргыз элиме жардам берип, ушундай кыйынчылыкта жардам берет деген ойдомун. Ошо ушул сөз деле жетет деп ойлойм. Эми жетпей калышы да мүмкүн, ким билет. Просто жүрөктөн чыккан сөздү, баарыбыз барар жерибиз ушул жерге деп сүйлөп койдум да. Кыскасы, жакшы жагынан. Картаң катып калыптыр.